өзүңүздөр көргөндө эле ушул жерде өзүбүз эмгектенебиз. Бул өзү лидер мобайл дегендин логотибибиздин өзү чечмелебиз негизи. Ар бир эле инсан кандай тармакта болбосун, мейли бизнесте болсун, спорт чөйрөсүндө болсун, ар ким өзү лидер болоюн, ошонун эң мыктысы болоюн деп аракет кылат. Ошонун негизинде карап лидер деп койгонбуз. Кийин эми келечекте дагы башка компания айта турган болсок, лидердин артына уланып кете берет да. Мисалы логотип ойлогондо ошондой неметкенбиз да. Лидер электроники дагы кандай бир нерселер болсун, ошондой. Эми анан эң максат бул бизнес эле кылыш эмес, мындай сенин бизнесиң дагы бир адамдарга дагы бир пайдасы алып келе турган, бир коомго пайдасы алып келе турган иштерден болуш керек да. Себеби адам эгер өзүнүн ишин сүйүп аткарбаса, мисалы ошодон бир адамдарга пайда жеткизип турбаса, ал адам иштен бат эле чарчап калат да. Ошон үчүн мисалы ушул лидер компаниясынын атынан Кыргызстандын мыкты спортсмендерин, көк бөрүчүлөрдү, маданият чөйрөсүндөгү башка адамдардын бардыгын ушул компаниябыздан, колубуздан келишинче каржылап турабыз. Мисалы мен үчүн сыймык кичине болсо да, Кыргызстанда бир 20-30 адам болсо да, ошо жумуш иштей турган бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип, анан Кудай буюрса биз өзүбүз эми ошо дин жолунда жүргөндөн кийин ушундай рассрочка пайызсыз кылып ачканбыз. Мисалы элдерге бир неме болсун деп. Мисалы Аллах Таала Курандын маанисинде айткан, ким кредит ала турган болсо, мисалы Алла анын пайгамбарлары менен согуш жарыяланганга барабар депчи. Мен мисалы эртең менен келгенде ушундай сыймыктануу менен келим. Мисалы 10 телефон, 20 телефон алган болсо дагы, биз ошондой адамдарга жеңилчилик түзүп берип атак, кредит алгандан сактап калып атак дейм. Албетте эми ар бир нерсенин үстүнөн иштеш керек, кемчиликтер бар, бардыгы неме эмеспиз, бирок Кудай буюрса ушунун үстүнөн иштеп атак. Азыр Ош областында да ачылганбыз, Бишкекте дагы бир эки жерде бар, дагы Кудай буюрса башка областтардын баарында ачылабыз. Анча мынча кемчиликтерибиз болот. Мисалы любой программаны ойлоп чыкканда деле, мисалы скачивать эткенде андай мындай глюктар болуп калып атат, анан отработать этип анан кийин жакшы отпайбы? Ошон үчүн андайым биз ийгиликтин үстүндө жетиш үчүн, Кудай буюрса максаттарыбызга жетиш үчүн эми мындай экен да, баардык адамдарды ыраазы кылбай албайт экенсиң да. Сындагандар болот, балким ушул видеону көрүп атып эле комментарий жазып койгондор болот биздикилерчи. Бирок биз өзүбүздүн койгон максаттарыбыз бар, өзүбүздүн пландарыбыз бар, өзүбүздүн койгон максаттарыбызга Кудай буюрса сөзсүз жетебиз, ийгиликтерди жаратабыз. Кудай буюрса ар дайым лидер болгонго аракет кылабыз иншалла.